Саламатсыздарбы, урматтуу команда жана партнерлорубуз. Менин атым Назира. Мен силер менен өзүмдүн подарагым менен айтып бөлүшүп кетким келип турат. Абдан жетин албай турам. Мен 4 этапка подарка алдым. Жогоруда турган спонсорубуздан Икбол Эжеден. Икбол Эже, силерге рахмат, сиздин аманатыңыз жетти бизге. Абдан сүйүнүп толкунданып отурам. Жетин албай, чоң рахмат сизге. Сизге дагы ушундай ишиңизге ийгилик каалайм. Бардык ийгиликтерге сиздин алдыңызда, сиздин жардамыңыз менен чоң-чоң ийгиликтерге жетебиз го деген ишеничим бар. Жана ошондой эле спонсорубуз Айнурага да рахмат. Чоң ошол жетелеп Айнура бизди үйрөтүп келатканына чоң рахмат, сага да ийгилик каалайм. Чоң ийгиликтерди багындыра бер. Бардыгыбызга да ушул ушундай подаркалар жугуштуу болсун. Бардыгыңарга ийгилик каалайм, ден соолук каалайм. Иштей бергиле, жете бергиле. Бардыгыңарга ийгилик. Чоң рахмат.